Аябай сүйүнүп атабыз. Көптөн күткөн үйүбүз, биздин биринчи үйүбүз. Аябай сүйүнүп атабыз. Жолдошум экөөбүз тең биякта. Саламатсыздарбы! Бүгүн эң бактылуу, кубанычтуу күндөрдүн бири, анткени биз Кунт компаниясынан батирлүү болуп турабыз. 1300дөн ашык кардарлар үйлүү болуп отурат. Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Кут компаниясынын жамаатына, өзгөчө жетекчилигине чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендеш! Бүгүн 25-июль 2025-жыл. Кут курулуш компаниясы 6 жылдык тарыхында кезектеги масштабтуу проекттердин бири, Ак Ниет турак жайынын тапшыруу аземиндебиз. Буюрса, мындан ары сиздерге бактылуу кардарлардын көз ирмемдери менен бөлүшөбүз. Биз менен бирге болуңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу кардарлар! Бүгүн Ак Ниет турак жайындабыз. Өзүңүздөр билгендей эле, бул жакта ключтөрдүн тапшыруу аземи болуп атат. А бул болсо менин өзүмдүн эжем болот. Азыр өзүнөн угайлык, кандай кылып алды, без первоначальный взнос алдыбы же взнос менен алдыбы, ишенип алдыбы, ишенбей алдыбы, өзүнөн бир угалык. А келиңиз, Сатыр эже. Саламатсыздарбы, Кут компаниясынын кардарлары! Бүгүн, кудай буюрса, мынантип ак өргөлүү болуп отурабыз. Кут компаниясына абдан ыраазычылык айтамын. Ушундай бизди баарыбызды, мага окшогон мигрант болуп иштеген адамдарга үйлүү кылып отурат. Алла ыраазы болсун. Кут компания өсүп өркүндөй берсин. Эми өтө сонун. Бул жашоомдогу биринчи квартира болгон себебинен адамдын сезими да башка. Ар бир адам өзүнүн ушул квартира болуусун канча деген адамдар тилек кылат. Ушу качан өтөт экен, качан келет экен деген күндөр ушу келип, колубузга, кудай кааласа, квартираны алып жатабыз. Ушу баардык ушул Кут курулуш компаниясында иштеген жетекчилерге, строительдерге өтө чоң ыраазыбыз. Аллахым ушул дагы келечекте дагы бир башка квартиралар алуубузга баарыбызга насип болсун. Азамат байке, сиз үйгө, өзүңүз квартираңызга кирип чыктыңыз азыр, батириңизге, туурабы? Ооба, кирип. Киргенде кандай сезимдер болду, өзүңүз айтыңыз. Ох, киргенде бири башкача да, бири башкача жөн кубаныч. Канчадан күткөн нерсе, кирсең, аура башкача. Бүт шарт мындай баардыгы ойдогудай салыныптыр. Ошого аябай кубандым мен. Эң жакшы, могу карасаң, эки жагынан тең шаардын эки чекесин карап, бүт жагы көрүнөт. Аны карап бир кубанасың ошо. Ооба. Эң эле жыйынтыктоо суроо: үйүңүзгө биринчи кимди чакырасыз бүткөндө? Үйүм ким чакырмаган, обязательно туугандарды чакырам да, туугандарды чакырам. Анан Кут компаниясынын бир адисин чакырам мен деген. Обязательно чакырам. Анда биздин көрүүчүлөрдү да чакырыңыз, если что. Көрүүчүлөрдү чакырабыз да, чакырабыз, чакырабыз. Бүгүн ошо мээнетибиз кайтып, ушундай жаркыраган эки комнат үйлүү болуп отурат балдарым. Ошо рахмат чоң. Бул сиздин квартираңыздын ачкычын колуңузга тапшырабыз. Бул сиздин квартираңыздын ачкычы. Рахмат, ак жолтой үй болсун, балдарым, чоң. Үйүңүз ак жолтой үйлөрдөн болсун, эже, жакшылыктар болсун, тойлор болсун, балдарыңыздын, неберелериңиздин жакшылыктарын ушул жакта көрүңүздөр. Сиздердин дагы компанияга ишеним көргөзгөнүңүздөргө сиздерге дагы чоң рахмат. Ооба, анан эжеден мындай сүйүнчү, эженин сүйүнчүсү, рахмат. Баягы бир ырым жырымы. Ырым жырым. Жакшы. Болсун. Ооба, үй кут болсун, эже. Дагы бир жолу куттуктайбыз. Эми ремонтун жасап, кудай кааласа, жакшынакай кылып жашай бересиздер ушул жакта. Бизде бүгүн аябай кубанычтуу күн болуп атат, себеби ушу Кут компаниясына ишенип квартира алганбыз. 23-жылы каттоого кирип, акчасын төлөп, мына бул турган корпустан үй алдык. Ичин көрүп чыктык, качествосу абдан жакшы экен, бизге жакты. Куттан үй алгыла деп баардык кыргызстандыктарды чакырам. Саламатсыздарбы! Менин балам дагы ушу Куттан үй алды эле. Көптөн күткөн ой максаттарына жетти, кудай кааласа. Ключун алдык, мынакей. Ичине кирип көрдүк, аябай сонун экен, баары шарттары жакшы экен. Ушу Кут курулуш компаниясына рахмат, чоң рахмат. Ушинтип бизди үйлүү кылып атканына чоң рахмат. Куттуктайбыз, баарыңарды куттуктайбыз. Үй алгандар, ключ алгандар, баарыңарга үйүңөр кут болсун, ушу үйлөрдө жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Кутка рахмат чоң. Рахмат сизге дагы. Мына, достор, бүгүнкү «Ак ниет» турак жайында болгон ачкыч тапшырууда соңуна келип чыкты. Бул комплекс 21-жылы баштапкы төлөмсүз, 5 жылга рассрочкага сатылган. Эгерде сиз да дал ушундай жеңил шарт менен батирлерди алгыңыз келсе, андан биздин төмөндөгү номерлерге кайрылыңыздар. Келечекте «Кут» курулуш компаниясы сиздер үчүн мындан да чоң проекттерди даярдап атат, андыктан бизден алыстабаңыздар. «Кут» курулуш компаниясы дайыма сиздердин кызматыңыздарда.